361 кошулган 544 амалынын мааниси кайсы сан огунда туура көрсөтүлгөн? Бизге бул жерде кошуу амалы берилген. Ал амалды кайсыл сан огу туура көрсөтүп жата тургандыгын карайбыз. Биздин биринчи кошулуучубуз 361. Демек, бул сан чоңоюп жатат. Анда бизде сан огубуздагы сол жактан оң жакты карай сандарыбыз чоңоюусу керек. Анда бул жерде карайбыз: биринчи сол жактагы сандарыбыз 361, 361, 361 биздин биринчи кошулуучубуз. Ага экинчи кошулуучуну 544 кайсыл жоопто туура кошулуп жатканын карайбыз. Биринчи жоопто 361 санына алгач 400, андан кийин 50, андан кийин төрт саны кошулган. Жалпы 454 саны кошулуп, биринчи жооп туура эмес көрсөтүлгөн. Экинчи жоопту карайбыз. 361 санына алгач 500, андан кийин 40, андан кийин төрт саны кошулган. Жалпы бул жерде 544 саны кошулган. Биздин экинчи кошулуучубуз бул жерде туура кошулуп көрсөтүлгөн. Демек, ал жоопту белгилеп алабыз. Үчүнчү жоопту карайбыз. 361 санына алгач 50, андан кийин 40, андан кийин төрт саны кошулуп, жалпы биз издеген кошулуучу эмес, башка 94 деген сан кошулуп калган. Демек, бул жооп дагы туура эмес. Анда эмесе дагы бир мисал аткарып көрөлү. Төмөндөгү туюнтмалардын кайсынысын бул сан огун колдонуп чыгарууга болот? Демек, бизде бул жердеги туюнтмалардын баары кошуу экен. Демек, саныбыз 718ге кошобуз 200дү, андан кийин 40ты кошуп турбуз. Жалпы 240 санын кошуп атат. Жооптун карайбыз: 718ге 240ты кошкон, бул жоопто туура көрсөтүлгөн. Башка бир суроо карап көрөбүз. Бул суроодо 585 кемитүү 368 амалынын мааниси кайсы сан огунда туура көрсөтүлгөн дейт. Бул жерде кемитүү амалы берилиптир. Демек, бизде сан огубуз оң жактан сол жакты карай кетет. Демек, оң жактан сол жакты карай кеткен сандарды карайбыз. Алгач бизде кемүүчүбүз 585 болчу. Бул жерде 558 болуп, ката көрсөтүлүп калган. 585, 585, ал сандан кемитебиз 368ди, 386 болуп, бул жооп дагы туура болбой калган. Анда үчүнчү жоопту карайбыз. 585тен кемитебиз 300дү, андан кийин 60ты, андан кийин сегизди. Жалпы 368 санын кемитип жатабыз. Демек, бул жооп туура. Башка бир сурооду аткарып көрөбүз. Төмөндөгү туюнтмалардын кайсынысын бул сан огун колдонуп чыгарууга болот? Бул жерде жалпысынан кемитүү амалы берилген. Демек, биз оң жактагы санды карайбыз. Оң жактан сол жакты карай кетет сан огубуз. 935тен кемитебиз 400дү, андан кийин 20ны. Алгач 400, андан кийин 20, жалпы 420 санын кемитип жатабыз. Карайбыз: 935тен 420ны кемиткен, бул туюнтманын мааниси көрсөтүлгөн.